Салам, достор, кандайсыздар? Жакшы жүрөсүздөрбү? Иштериңиздер кандай болуп атат? Жакшы болуп атабы? Мен сиздерге азыр абсолютно бекер берилген, жумасына берилген бир сонун сайт боюнча маалымат берүүнү чечтим. Бул сайт «Селектор» деп аталат. Муну басканда биз ссылканы басып, шилтемени басып киребиз. Бул «Селектор», бул казино деп айтылганы менен, бул жакта казино ойнобойбуз. Казино менен деп аталганы менен, бул жерде казино ойнобойбуз, только жума сайын биз бизге берилген бесплатный акчаны алып турабыз. Ал үчүн бул «Еще» деген жерди басабыз дагы, «Бесплатный наличие» деп турат, ушуну басабыз. Бул жерде «Авторизация» деп турат. Бул деген катталышыбыз керек, регистрация болуш керек. Ал үчүн мен ВК дегенди тандайын. 18 жаштан жогорулар үчүн дейт. Демек, сиздин жашыңыз 18ге жете элек болсо, анда тиги ВКонтактени оңдоп, 18 жаштан жогору кылып алсаңыз болот. Мынакей, кирип алдык. Эми кайра эле «Еще» дегенди басабыз дагы, «Free cash» деп турат. Ушу «Free cash» дегенди басабыз. Ушуну басканда мага дагы 2 мүнөт калыптыр, ага чейин түшүндүрүп турайын. Мисалы, мына жерде «Текущий бонус для вас 10 рубль» деп турат. Мендечи, негизи бул биринчи киргендер үчүн 5 эле рубль да. Качан гана сиз, мына жерде жазылып турбайбы, 5 рубльдан көбөйүп кете берет экен да. 100 адам чакырдым менчи, ошон үчүн мага азыр бул жерге 10 рубль берет экен. Ошондо алтынчы күнү 10 рубльдан 20 рубль, базар күнү дагы 20 рубль, значит, ар жума сайын 40 рубльдан мен ушул эле сайттан, бир эле телефон, бир эле аккаунттан 40 рубльдан алам. Демек, үйдөгү болгон телефондун баарынан алар эми 10 рубльдан бербейт, 5 рубльдан берет. 20 рубльдан алсам, демек, бир жумада деле кыйла бул деген бонус болот бизге. Адам чакырганда дагы, мисалы, сиздин реферальный ссылкаңыз менен кирген адамдарга дагы эсептейт экен дагы, бара бара дагы, мисалы, дагы 100 адам чакырсак, 15 рубльдан берет экен. Дагы 300-үнчү адам чакырганда 20 рубль, ушинтип 50 рубльга чейин көбөйтсө болот экен. Мына, «Каждый суббота, воскресенье бонус» деп атпайбы. Эми эмне кылабыз биз бонусту алыш үчүн? Мына, «Бонус на Киви кошелек» деп турбайбы, ушу ВКонтакте ссылканы басып, сөзсүз түрдө ушул ВКонтактеге катталабыз. ВКонтакте группага сөзсүз, мына, «Вы подписаны» деп турбайбы, катталабыз дагы, мындай ылдыйраак чыгып туруп, акыркы постко лайк коебуз. Мынакей, лайк койдук акыркы постко. Демек, кайра назад чыгабыз дагы, бул жерге телефон номерибизди жазабыз, Киви номерибизди: +996. Мынакей, Киви номеримди жаздым. Азыр кечиресиздер, паузага коюлган бойдон кайра бассам, уланып кетпептир. Ошон үчүн ушул жерде улап айтып коеюн. Мен сүйлөп кетире бердим эле, паузада болуп, видеого түшпөй калыптыр. Бул жерде, мына жерде «Я не робот» дегенди басасыздар дагы, галочканы, «Я не роботту» басканда эле болду, сиздерге бонус берет да, Киви кошелекке түшөт. Мага, мисалы, сразу эле түштү 10 рубль. Мынакей, түштү, 11 октябрь, 8ден 26 өткөндө түштү, уже 8ден 30 өтүп кетти менде, көрдүңүздөрбү? Акчасы түшөт. Эми кечиресиздер, эми саат 12 сааттан кийин дагы бир жолу аласыздар. Ошентип тактап кетейин: алтынчы күнү ар 12 саатта 5 рубльдан 10 рубль, кийин ставкаңыздарды дагы көтөрсөңүздөр болот. Эртең менен алсаңыздар, кайра кечинде бир аласыздар. Базар күнү дагы эртең менен, кайра кечинде бир аласыздар. Бонус бекер берилип атат, бул абсолютно, бул эң жакшы нерсе. Селектор десе, маалымат казино деп чыгат экен. Бул эч кандай казино ойнобойбуз, достор, бул жерде биз только ушул бекер бонусту алабыз. Тактап кетейин дагы. Рахмат. Эгер каналыма жазыла элек болсоңуз, менин YouTube каналыма жазылууну унутпаңыздар. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Ссылкасын описанияга жазып коем.